Золото элибиздин жаны менен барабар. Сакчылык Ала-Тоосун мекендеп, сактап келди биздин ата бабалар. Алгалай бер, кыргыз эл, азаттыктын жолунда. Өркүндөй бер, өсө бер, өз тагдырың колуңда. Аткарылып элдин үмүт тилеги, желбиресин эркиндиктин желеги. Бизге жеткен ата салттын мурасы, ыйык сактап, урпактарга берели. Алгалай бер, кыргыз эл, азаттыктын жолунда. Өркүндөй бер, өсө бер, өз тагдырың колуңда. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Бүгүн мына, кудай кааласа, намаздын башындагы сана дуасын жаттап атабыз. Субханaka Аллахумма ва бихамдика ва табарaka ismuka va таала жаддука ва ла илаха гайрук деп. Азыр ар бир чоң балага экиден шагирт бергенбиз. Мисалы, мына Абубакир таксырга мына Билал менен Умар. Байыл деген балага мына Алихан, Байыл, Нуртилек деген. Subhanaka. Allahumma. Va bihamdika. Жазгы, жайкы каникул. Азыр ушул өзүбүздүн мечитибизде, медресебизде дейбизби, ушундай сабак болуп атат. Шүгүр, альхамдулилля. Азыр Куран окушту, намаздарды окушту, эми мына дуа жаттап атабыз, иншалла. Жаттап бүткөндөр мындай кылып жамбаштап жатат мына. Мына жаштар, чөжөлөр чоңдорго караганда жакшы кетип атат, машалла. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. 7-июль 2024-жыл, касиеттүү Курсап айылы, Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам атындагы Масжидул мадраса жайкы лагерде окуп аткан балдардын бүгүнкү күндө дене тарбия боюнча окулуп аткан дене тарбия сабагынан бүгүнкү күндө базар күнгө стадионубузга алып келип, футбол ойнош, ошол дене тарбиясына, ден соолугуна пайда, чыркын жигиттерден болуп түшүшүгүнө Аллах субханаху ва таала мүмкүнчүлүк берсин. Хоп, биринчи команда экинчи командага салам. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Хоп. Экинчи команда улуулардын биринчи командасына салам. А, машалла, хоп. Бүгүнкү командаларыбыздын чоңдордун группасынан Нурболот, Азамат, Алихан, Бекзат, Билал, Эрбол, Искандер, Нурислам, Билал, Нурел, Мухаммадали, Байел. Атың ким эле? Тойчубек, Теңирхан, Азирет, Хаятбек, Абдулазиз, Ислам, Исхакбек, Айбек, Муслимбек, Бекнур, Семетей, а? Сейтек, машалла. Эң күчтүү командалар Алинур, Нуриман, атың ким эле? Райымбек, Билалдин, Абидин. Абидин, канча жаштасың? Молодец, жеңесиң сен. Абу Бакир, Мустафа, Умид, Салих, Умар, Нурислам, дагы бир Мустафа, дагы бир Умар, Жасурбек, Дилшат, Нурел, Билал, Билал эле? Билал, Байыл, Кары, машалла. Билал, канча жаштасың? Машалла. Баязит, Чыңгызбек, Алихан, Адилет, Абдушүкүр, Арсен, Амирхан, машалла. Бүгүнкү күндө ушул балдарыбыз, кудай кааласа, бири бири менен бүгүнкү махабат футболун ойноштукка аракет кылып атабыз, иншалла. Урматтуу жамаат, элибиз, журтубуздун келечегине ушул жигиттерибиз эр жигит болуп, ак шуңкар болуп, бүгүнкү күндө Кыргызстандын пайдасына, динибизге, мамлекетибизге кызмат кыла турган инсандардан жетишишин болуп Алла тааладан каалап калабыз, иншалла. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Медресе балдары, алхамдулилля, мына өтө сонун футбол ойношуп атат. Бул жаштар улуулар, 10, 12, 13, 14, 6, 7, ошол 8, 9-класс балдар бар бир экөө. Жакшы, Абдулазиз, теп, теп, байыл, карба, карба, а, теп, чыгар, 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 бири бириңе чыгар, чыгарышып ойно, чыгарып. А, Искендерге теп, бер подачаны, гол! Молодец, көрдүңбү? Көрдүңбү, машалла. Алейкум ассалам рахматулла, машалла. Эй, этиятта, этиятта. Так, бу жакта бригада ху. Күчтүүлөр бу жакта. Бул топ качып кете албай атат да буларданчы. Бул топ булардан качып кете албай атат да. Аяққа барса, Байыл кармайт, буяка келсе, Чыңгыз кармайт, буяка келсе, Нурислам кармайт. Буяка келсе, Баязит кармайт. Арсен кармайт. Нурел? Сен вратардасыңбы? А, дадылсың, дадылсың. Булар оюнга кошпой, биринчи башчысы яман тийишип атат, экинчиси. Кой, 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 майли, сен тосуп бере бер, чырайлуу болуп. Э, сен күчтүүсүң, э, канча айланып тургачы, сага алып келет топтучу, өздөрүчү. Мен алып барып берем, мен алып берем, алып барып берем деп алып келет да топту сагачы. Обратно барың! Кара. А, машалла. Арсен билең? А, машалла, Арсен. Мына футбольный командада ойногон бала экенсиң, кана, атаңды көрүп коеюнчу. Футбольный команда Алмаз, 3 номер, Кыргызстан, машалла. Көз тийбесин. Кыргыздын эр жигиттери. Ак шуңкарлар, машалла, булар али мамлекетибизге канча пайда алып келет, кудай кааласа. Абидин! Абидин! Командабыздын эң күчтүүлөрдөн бирөөсү мына. Абидин, машалла. Бер Абидинге, бер. Теп. Ташта, ташта. Түш болуп келет азыр. Абидинге бола берет. Абидин, Абидин кармаса, бола берет, агайып, жаш бала. Төк. Мустафа, машалла. Теп. А, күчтүү, күчтүү. Балдар күчтүү куршап, айылыбыздын стадиону өтө кооз. Буягы мына Чынар бак деп коебуз. Буягы Ленин 5 мектеп. Мына арка тарабы мурда өзбек мектеп деп коет элек, азыр бала бакча болуп калды. Мына бул милициякана, пом, китепкана. Мына мына ушул айылдын ичиндеги көчөлөрдөн бирөөсү, машалла. Футбольный Куршаптын Алдиер деген футбольный командасы бар, машалла, Алла ыраазы болсун. Команда башчысына дагы, командада ойногон балдар, канчалаган балдар бул стадиондо чоңойду, ден соолугуна чың кылып, машалла. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан. Алла субханаху ва таала ар бир жигиттерибизди ден соолугуна чың кылып, тарбиялап, адеп, ахлактуу, ыймандуу, инсаптуу болуштугуна насип кылсын. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Гол, гол, гол! Бакыт командасы Бактыгүл командасын 4-3кө уруп атат. Бакыт командасы алдында, астында кетип атат. 4, Бактыгүл командасы 3. Эй, Бактыгүл командасы, жакшы ойногула. Молодец, нормально. Топ деле кими башына тийишти билет экен да. Бакыт командасы Бактыгүл командасыны жеңип атат. 4-3 счет, общий счет, машалла. Так. Команда номер один алдысына. Эй, этиятта, этиятта. Опасная игра. Опасная игра. Семетей, тапчан коюп койсоң болбойбу? Так. Защитага тургула, защита, жигиттер. Бир. А, защита карагыла. Жамбашты кара, жамбашты. Оюндан шыйра чыгат басынан. Теп! Допуну этият кыл, баш табылат. Допу табылышы кыйын. Жаштарды эсепке алгыла, жигиттер. Мына күчтүү команда. Келечек Кыргызстан номер один буюрса. Бул балдар охо. Курандан карылыкта Куранды окуп атат, дубаларды жаттап атат, намаздарды окуп атат, машалла. Байел теп, машалла, чочоңгон теп. Бул жаш балдар бейиште буларчы. Жаннатта. Мына Арсен деген бала бар, мына Черный пантера. Охо! Черный пантера с белыми пятками деп коет бунучу. Кара шоколад. Теп, Баязит, теп, Баязит. Баязит. Кандай гана аттар, а, машалла. Билал. Арсенбек. Абдушүкүр элең, Адилет билең сен? Адилет. Адилеттүү, Адилет, машалла. А, теп Арсен, машалла. Кана, келе, келе. Ой, кепканы эhtiyat кыл, баш табылат, ой. Кепка кымбат. А, бәк. Ошо кичине сыйлап койсоңор бечараны топ алып атканда. Мына эң чоң футболист. Токто, токто, токто. Кел, бия карап, бир тартып коеюн сени. Канча жаштасың? 7 жаш. Ким боласың? Уландын. Уландын баласы Мырзал акамдын небереси, машалла. Ойнор, этиятта, этиятта балам, болуппу? Теп! А, алмашып, секин, ада, алышып, алышып. А, секин, сен буттарды этиятайбыз. Буттарды этиятайбыз. Ой. Эмне болду? Чөчөккө тийдиби? Мына. А, алышып, алышып ойногула, балдар. Билал топту келсе тосуп койсоң, эмнеге туруп ал, балам, эмнеге туруп ал? Урматтуу көрүүчүлөр, эми кыргыз тили бай тили деген сөз бар, буюрса. Анча мынча тамашалап коебуз, туура түшүнүңүздөр. Албетте, бул жаш балдар менен бала бакыра менен ойнош үчүн бала болуш керек экен да. Ал айдан жаралганбыз, эчтеке болбойт, эчтеке болбойт. Үйгө алып барсаң, апаң жууп берип коет. Машалла. Бакыт командасы Бактыгүл командасына 2-0га утуп атат азыр. 2-0 болдубу, Салих? А, машалла. Өтө сонун, өтө сонун, өтө кооз. Секин, секин, жигиттер. Урушпай, талашпай. Бир жердикпиз. Бир айылданбыз. Бир көчөдөнбүз тем более. Бир тууганбыз тем более. Динибиз бир, китебибиз бир, Кураныбыз бир, кыблабыз бир дегенде урушпагыла. Футбол оюн бул. Жөн эле бул калып кете турган нерсе. Адашып, адашып, а. А. Мустафа, астына, вперед. А, Умар, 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 Салих теп. Чыңгыз теп. Бактыгүл командасынын эң күчтүүлөрдөн бири мына Умит бар. Умит, кайсы командадасың сен? А, машалла, күчтүү бала да бул. Ал бул группанын вратариси бар. Нурел деген. Машалла. Нурел, канча жолу гол киргизип жүрдүң өзүң вратаңа? Эки жолу кирип кетти. Ой, машалла, бул жаш балдар менен оюн, бул жашоо керемет да. Подкатың эмне эле? Ой, бербей эле койчу, тынчыраак эле ойногулачы, кой. Жөн эле оюн го, балам, кой. А, чоңдор бияка өтүп алгыла, чоңдор бери жака өтүп алгыла, жаш балдарга мешать этпегиле. Бери жака, бери жака. Теп, теп, теп. Канча болду? Э, бая 4-3 эле го. Бакыт командасы, Бактыгүл командасы жеңип атты эле. Бактыгүл команда кайра уруп койдубу? Машалла. Абла, жакшы ойнойт экенсиң, а сен? Ислам Хажи тепти топту, маша, Али Нурга берди топ. Топ Семетейде топ. Семетей, Семетей, теп! Машалла, кетти солго карап. Семетей, каяка тээп салдың? Э, урушпагыла, урушпагыла. А. Молодцы. Берекелле. Молодцы. Канча болду счет? 5-4. Бакыт группасы астында. Бактыгүл группасы уткузуп атат. Бак. Общий счет канча? 6-5ке тең. Өзү 6-6 эле болуп калды окшойт. А бизде болор азыр бүттү. Медресе балдар үчүн. Так, Бак Ислам уулу, Нурлан уулу, Исламбек, пенальтилер кана? Тептик. Молодец. Болду. Так, счет. Кеттик. Молодец. Так, Курандан биринчи орунга кетип аткан бала теп атат. Кет! Молодец, машалла. Так. Куранды астында окуп аткан балдардан бирөөсү бүгүн уруп атат. Удар, гол! Молодец. Бактыгүл команда, Бакыт командасы, Бактыгүл командасына 6-5 счетка утту. Ура! Алга! Алга, Кыргызстан болду, машалла. Ha, урматтуу жамаат, бүгүнкү ушул менен 7-июлда ойнолгон жаш балдардын, медресе балдарынын ортосундагы эки группаны, төрт группанын арасындагы оюнубуз акырына жетип, 6-5 менен Бакыт группасы Бактыгүл группасын жеңди, машалла. Албетте, бул баардыгы, орусча айтмакчы, встречный, дружеский, тамаша оюн болду. Ошон үчүн бирөөсүнү Бакыт группа, бирөөсүнү Бактыгүл группа дегеним үчүн комментарий жаза турган болсоңуздар, сөкпөй эле, туура ой менен, фикир менен көңүл билдирип койсоңуздар, жакшы болот. Алла ыраазы болсун. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи.